Кызыл китептеги кара байыр экен чындап. Мына, достор, биздин көрүүчүлөр, анда эмесе алдыңыздарда Спартак. Баарыңыздарга кутман күн, туугандар! Заканын Спартак деген атын көрсөтөбүз азыр. Аттын күчтүүсү экен, туугандар. Азыр кабактары кандай экенин сиздерге тартайын, кабактуу аттын маалыматын айтайын. Анда эмесе биз баштадык. Зака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ке, учурашалы. Ден соолугуң жакшыбы, Зака? Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр. Кабактуу ат алып келипсиң. Ортодо тура турган атпы, Зака? Ака. Ортодо тура турган мындай. Мындай. Ортонун атыбы? Чынына келгенде, ат өтө бөлөк ат, ака. Бөлөкчө. Мындан келди, бутер да, ака. БТР. Бутер, ака. Өтө башкача ат экен, ака. Тоолум го, анча мынча ат, мындай ат мине элек элем, ака. Несинин эме өзгөчөлүктөрү бар? Үстү бар го, мына жери. Анча мынча баягы чоң аттардын деле үстү бири бирине жараштуу болуп атат. Мынаныкы, ака, өтө эле жуун экен. Эки жака кетип калган. Мына кетип калган труба, моюн вообще мындай. Калла, мүчө, пут, казык, пазык, ака. Кыскасы, айып таппадык да. Ат мындай серьезный ат экен бирок, а? Жаныбар, өтө жакшы ат, ака. Ортодо мындай турган жерин көрүп алдыңбы, Зака? Кандай болду? Ака, мындай булчу булака кызыкпаган адамдын аты эле десеңиз. Муну палбандар чалып жүргөн. Бирок ат любой жерге салса жарайт, ака. Ат бузулган, сузулган эмес. Бузулган эмес. Үйүргө эле койгон, ака. Аттычы. 2 жыл үйүргө койду. Кудай кааласа, быйыл куу казык кылып, мына улака чабабыз деп, мен ака эле сат, пул керек, сатам дегенден алып койдум, ака. Ат тектүү ат, ака. Тектүү атпы? Өтө жакшы ат. Тайгактыкы? Так, ака, ошо Нокендики деди. Нокен, Жалал Абад. Жалал Абадтыкы. Кара байыр экени. Ака, таза кара байыр. Кызыл китептеги кара байыр, ака. Чындап. Калласы эле өзү айтып турат да, ака. Баш башкача, э? Айтсаң эми, бул аттын жашы канча экен? Ака, жашы 3 асы. 3 асы. Улака мындай чабылган ошондо, Зака? Улакка чабылган, ака. Палбандар чабып жүргөн. 20сы улак болот, кудай кааласа. Ким чабып алам деген болсо, ака, келе берсин, ака. Келе берсин. Атты чабып көрүп Ат алсын. даяр турат. Ат даяр, ака. Кана, бир нары бери ойнотчу, Зака. Көрсөтчү аттын мүнөзүн. Я. Кличка Спартак. Кличкасы Спартак, ака. Спартак. Ошо мемеси Спартак деп койгон эле, Спартак боюнча эле калды, ака. Бою канча мунун? Ака, бою 1,63 чыкты уровеньгечи. Уровеньге, а? Ооба. Мындай жеңилдиги, тарбиясы кандай? Тарбиясы өтө сонун, ака. Эч Сонун. мындай баягындай ат эмес. Бир үстүн Жаман. көрсөтчү, үстү өтө неме дедиң. Эл көрсүнчү. Эл көрсүнчү, ака, мына. Үстү өтө эле башкача экен, ака. Ток. Ток. Мына моюндарын айтсаңыз, ака, турба экен да. Тазалыгы кандай? Тазалыгы? Туяктарынын тазалыгы. Таптаза, ака, мына. Таптаза. Жаныбар. Бул туягынын жоондугун бир көрүп коюңуздар. Өтө Ака, азыктуу экен да. Өткөндөрү айтып атчу эле. Бир жакшы ат болсо үйүргө депчи. Кудай кааласа, ака, мына үйүргө, кудай кааласа, мына ат, ака. Үйүргө ат. Үйүргө, улакка чабам десе, улакка. Эми, ака, атта сөз жок да. Атта сөз жокпу? Чабып көрсөтсөң болобу? Чабып көрсөтсө. Ака. Биринчи буроосун кыл, буроосун. Ака, Эки жакка. буроолор мына, жаныбар. Жаныбар. Бияка. Мына. Я, жөн. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Аттын баскандарын көрөлү. Негизинен кандай ат экенин биздин көрүүчүлөр өзүңүздөр оюңуздарды жазасыздар. Аттын палбандыгы, аттын турушу, башкысы баасы канча болот, азыр сурайбыз. Болду. Ат, Зака, палбан аттардан экен да? Ака, бул Нақты торпоголак. торпоголактын аты да, ака. Торпоголак экен. Чуркаганда көрүп атпайсызбы мынтип. Ооба. Жакшы. Улак ачкандан кийин, кудай кааласа. Дыхание, пыханиялар бар го. Өтө жайында, ака. Жайындабы? Жегендеричи? Жегендери, ака, тойгуза албайсың. Тойгуза албайсың. Тойгуза албайсың. Ким, ака, жерден көтөрүп алып чабам десе, мына ат да. Кудай кааласа, ака. Бунун баасы кандай болот? Бунун баасы деле, ака, жеңил эле. Жеңил элеби? Эл ала турган. Эл ала турган, ака. Айтчы. 3,5 миң доллар, ака. 3,5 миң доллар, э? Нары басты, бир арка жагын көрөлү. Бери. Кемин кылып бересиң. Кем кылып берем. Ассалам алейкум. А деп атыппыз. Айыбы жокпу атта? Айып деген нерсе жок, ака. Айып деген нерсе жок, а? Келип көрүп, ака, минип көрүп, улакка чабып көрүп алышсын. А, болду. Мына, достор. Соодаңа береке болсун, Азака. Болуптур, ака, рахмат. Күчтүү палбан ат экен. Палбан ат. Торпок улак экен, накта. Нак.